Вести Дагестан. Сөйлей Махачкала. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Кумук телдә берилишләрне башлайбыз. Эфирдә яңалыклар дигән мәгълүмат программа. Яңалыклар дигән мәгълүмат программа Махачкалада Вести каналына 103.3 FM, Радио России каналына 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Касайурт шаарда 101.1 FM радио толкунуна жүрүлө. Микрофонну алдына баш редактор Патимат Агарахимова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстан Пачалык Медицина Университетте өр оху ожакланы амалыгын болдуру масалага багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Кеңештин ортакчылары ишке киришкенче бир баштап, Мед Университетинин студенттери салган «Аналаны яты болмай» деген постановкага караган соң, хата балаклар болганына этилеген биринчи көмөгү хакында мастер-класс өткөрүлгөн. Чаранын барышында университет ректору Сулейман Мамаев республиканын яш өрүмлөрүнүн көбүсү аны окуу ожокторунда болгонун эсепке алып, өр окуу ожокторунун амалдыгы менен байланыштуу маселелердин ахамияттуулугун эскерген. Өз кезегинде кеңештин ортакчысы, Дагыстан республиканын өкмөтүнүн председателинин заместители, Дагыстан республиканын билим берүү жана илмий министри Умупазил Амарова да эскерилген масаланын ахамияттуулугун бир дагы да эскере туруп, республикада баары да даражаларда 2800 окуу ожогу барын айткан. Биздин борчубуз жаштарыбыздын амалдыгын болдурмак. Бу жолугуу бизге биздин ишибизде келечекте колломага болардай яңы кайдаларды тапмага көмөк этежек деп ойлошаман, деген Умупазил Амарова. Дагыстан Пачалык Медицина Университетинин ректору билдиргени эмек, булай чаралар келечекте да узатылажак. Дагыстанда өткөрүлгөн түрлү диллердин вакиллерини Дос Кавказ деген яш өрүмлөр форумунун регион бөлүгү тамамланган. Дагыстан гуманитар институтунун ректору Маамат Хажидадаев да айткан күйдө, Дос Кавказ деген форум Дагыстанды жакшы жанынан көрсөтмөгө. Темирказы Кавказ Федерал округда террорчу ва экстремист идеологияга каршы тураганын көрсөтмөк. Чараны барышында Россиянын халкларынын арасындагы достукну, бирликни болдурууда диний ролу хакында, маалымат куралларыны ва жамиятынын келиса булган аралыкларын болдураган епархия бөлүгүнүн жол башчысы иеромонах Иоанн Анисимов хабарлаган. Дагыстандын муфтийинин көмекчиси Маамат Майранов да өз кезегинде биздин өлкөбүздүн келечеги яш өрүмлөрүн, яш өрүмлөр таклифтерин якламага керектиги хакында айткан. Чаранын акырында Темирказы Кавказ Федерал округунун бир-бир журналисттерине ва блогерлерине жаратуучулук иштери үчүн савгатлар берилген. Махачкалада Дагыстан Республиканын Жамият Палатасынын пленар кеңеши өткөрүлгөн. Кеңештин ортакчылары 2019 жылдагы Дагыстан Республиканын ватандаш жамиятынын халы эмек масалага караган. Кеңештин барышында сөйлөй туруп, кеңештин ортакчысы, Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин биринчи заместители Анатолий Карибов эскергени эмек, республиканын ватандаш жамиятынын халы, шо жамияттын масаларын белгилеу, уа кележекке планларына көз алга туттуу эмек масалага каралган. Ол эскергени эмек, Дагыстан Республиканын Жамият Палатасы Дагыстан жамиятынын алдына салынган масаланы чечүүдө көп иш өткөргөнүн эскере туруп, сиз өсүп келеген яш наслуну кылык ва рух тарбиялауда, ватандаштардын эркинлигин, ихтиярларын яклауда, олайда республиканын социал-экономика масааларын чечүүдө ортакчылык эткенсиз. Республиканын жамият палатасы жамияттын халын билип турмага, тарыклы болсо алгасаулук айда да чаралар көрмөйү керек,
деген Анатолий Карибов. Дагыстан окуучуларга келечекте кәсіп сайлоода көмек етеген, келечекке билет деген проектте актив ортакчылык этеген регион санала. Проектни регион операторы, техника колледжни директору Мафият Рахманова айтаганы имик, яштаны алдына кәсіп сайлоо масаласы школа чагынан тутуп салына. Неге түгүлле олага сайлаган кәсіпсына көре бириккен пачалык экзаменлеринде бермеге түшө. Көбүсү окуучулар инженер, администратор, экспедитор, технолог эми кәсіпулар хакында эшитми де эшитмеген. Шо саялы проектни окуучулар үчүн улуу ахамияты бар, деген Мафият Рахманова. Быйыл проектте республиканын 8 шаарынан ва 18 районунан 14 000 окуучу ортакчылык эткен. Проектни өлчөүнү кәсіпчылык дарслары өткөрүлгөн. Окуучулар тестлердеги суроолорго жоопторлор берген. Ачык дарслар өткөрүлгөн. Курумларга, предприятияларга экскурсиялар өткөрүлгөн. Олайда өзге чаралар да өткөрүлгөн. Чиңтеси бары да чаралар предприятияларынын жол башчылары менен бирге өткөрүлгөн. Шолайлыкта ар окуучуну өзүнүн пахмуларына, иштахларына бири-бири менен теңдештирмеге, кыйышуулуу жерлерин тапмага имканлыгы бар. Биз яңылыклар деген маалымат программаны бердик.